Салам достор, келиңиздер жеңил тамактын катарын толуктаган аябандай даамдуу борщ тамын даярдайбыз. Анда эмесе кеттик. Эң биринчи муздак сууга негизи борщту сөөктүү эттерден жасасаңыздар аябандай сөөктүн шору чыгып, даамдуу борщ болуп чыгат. Капкагын жаап, кайнап чыгайын деп дегенде ушундай кылып көбүктөрүн алып алабыз дагы. Жай отто этибизди кайнатып алабыз. Ага чейин биз зажаркасын даярдайлы, пиязды туурап ушундай кылып куруп алабыз. Чеснок салып койсоңуздар болот, даамын чыгарат. Андан кийин томат кошуп, сабиз кошобуз кыздар. Сабизди кыргычтан өткөрүп алсаңыздар болот, же узунча кылып туурап алсаңыздар болот. Андан кийин суу куюп, кызылчаны кыргычтан өткөрүп, мынакей кошуп алабыз. Андан кийин шекер салабыз. Лимондун ширесинен кошуп, капкагын жаап, 10-15 минутага дымдап алабыз кыздар. Эми бизге картошка, пияз, сабиз, кызылча керек болот. Картошканы ушундай кылып туурап алыңыздар дагы. Кайнап жаткан этке кошуп, андан кийин артынан эле капустаны туурап, татына жараша туз салабыз. Картошка, капуста, эт жакшылап бышкычакты кайнатып бышырып алабыз кыздар. Мынакей. Андан кийин этти алып, сөөгүнөн ажыратып туурап алсаңыздар болот. Мынакей. Андан кийин зажарканы кошуп кыздар. Мынакей. Биздин борщубуз даяр болуп калды. Өзүңүздөргө каалагандай жаккан көк чөптөрүңүздөрдү койсоңуздар болот. Даамын көрүп, тузун көрүп, мынакей 5 минутадай кайнатып, биздин борщубуз даяр болуп чыкты кыздар. Аябандай даамдуу, ошо менен эле жеп жеңил, сонун тамак болот кыздар. Сөзсүз түрдө жасап көрүңүздөр. Эгерде видео рецепт жаккан болсо, каналыма катталып, лайк басып, комментарий жаза кетиңиз. Кийинки көрүшкөнгө чейин аман туруңуздар.